Assalamu alaikum, урматтуу Багаштыруу Кыргызстан каналынын көрүүчүлөрү, кутман күнүңүздөр менен. Бүгүн 3-март, желек күнү. Желек майрамыңыздар куттуу болсун. Желегибиз дайыма желбирет турсун. Туугандар, бүгүн биз Бишкек шаардык мэриясындабыз. Борбор Азия биримдиги, багбандар биримдиги буйруса шаардык жашылдандыруу бөлүмүндө азыр кабыл алууда болобуз. Ал жерге кирип буйруса сухбатташканча биз дагы өзүбүздүн сунушубузду айтабыз. Андан кийин гана Бишкектен шаардык дарактар боюнча дагы силерге кеңири маалымат берем. Биз Бишкек шаарындабыз. Бишкектебиз. Бишкектин көчөлөрүн аралап басып келатабыз. Мына ушул көчөлөрдүн жанында тигилген дарактарга сиздердин көңүлүңүздөрдү бурабыз. Эгерде дарактар Wi-Fi чача баштаптыр деп угуп калган болсок, анда президент баш болуп 28 000 чиновниктен тартып баардыгыбыз көчөттүкмекпиз. Тилекке каршы мына бул турган көчөттөр жашообуз үчүн болгону кислородду гана бөлүп чыгарат. Мына туугандар, биздин даракка болгон мамиле мына ушундай. Азыр жаңыдан шаарлар курула баштагандан тартып, булар жашылдандыруу боюнча көчөттү аз тигишет. Артымда көрүнүп турган дарактар, булар билесиздер, 2016 жылы Кыргызстанга дүң эте мына ушул чуу болгон. Бул кандай чуу? Бул көчөттүн ар бири 9000 сомго бааланган. Тагырагы Бишкек шаардык мэриясы мына ушундай баада сатып алган. Мына ушул тегилип турган дарактар каштан дарагы. Булардын ар биринин баасы 9000 сомду түзөт. Булардын биздин көчөттөрдөн айырмасы барбы? Болгону четтен келгени болбосо, кадимки өзүбүздүн көчөттөрдөй. Азыр 100 долларга павлония деген дарактын уругун сатып алып, аны ар бири үйүндө өстүргөндөр бар. Өстүрүп, аны миңдеген көчөттөрдү чыгарып сатып атышат. Демек 9000 сомго Бишкек шаардык жашылдандыруу чарбасы өтө көп көчөттү чыгара алмак. Тилекке каршы биздеги система мына ушундай абалга кептеп койгон. Эгерде мына ушул 9000 сомдук көчөт ачыкка чыкпаганда, анда биз муну билмек эмеспиз. Кыргызстандын токой чарбасына жылына 1 000 000 сомдогон акчалар бөлүнөт. Бул көчөт тигиш үчүн бөлүнөт. Мына ушул акчалардын канча пайызы сол чөнтөккө кетет, канча пайызы отургузулат. Эгер кагазда көрсөтүлгөн көчөттөр тигилгенде, Кыргызстан азыр токой болуп калмак. Бирок жашоо кагазда гана тигилет. Кыргызстандын кинесине кирген бир багбан бар. Ал кишинин аты Алексей Фетисов. 1874 жылы ал Бишкек шаарына Кырымдан көчүп келет. Келгенден кийин ал өмүр бою Кыргызстанга 200 миңден ашуун көчөт тигет. Эгер ал киши 100 жыл жашаганда, анда Кыргызстандын түзүнөн баштап тоолорунун баардыгын бак кылып салмак экен. Азыр мына ошол токой чарбасы биригип, шаарлардын жашыл чарбалары биригип, мына ушул аткарган кишинин ишинчелик ишти кыла албай жатабыз. Акыркы жылдары абанын булганышы боюнча Бишкек биринчи саптан түшпөй келатат. Шаарды булганыч абадан тазалоо максатында биз биринчи планда мына ушул көчөттөрдүн тигилүүсүн көзөмөлдөшүбүз керек. Мына ушулдай көчөттөр көп тигилсе, бизде жашыл фильтр пайда болот. Мурдагы биздин
Жашыл бактуу шаар деген статусту кайралуу үчүн биз кайрадан мына ушул тармакты күчөтүшүбүз керек.